Бул мугалимдер Ош шаарында өтүп жаткан мектептер 2030 программасы боюнча билим алышууда. Алар сентябрь айынан баштап аталган программанын алкагында атайын окуудан өтүп, ага 340'тан ашуун мектеп мугалимдери, бала бакчанын тарбиячылары катышууда. Сиздер билгендей, ар бир окуучу уникалдуу, ар бир окуучунун өзүнүн жөндөмдөрү бар. Ошол жөндөмдөрүн мындайча айтканда биз изилдегөнгө жардам бердик, турмушта колдоно билүүсүнө түрткү бердик. Окууда инсанга багытталган дизайн, ой жүгүртүкмасы 5-10 жана 15 жаш курактагы балдардын өзгөчөлүктөрү эске алынууда. Мектептер 2030 программасы окуу чөйрөсүн, педагогикалык усулдарды жана ыкмаларды жакшыртуу үчүн натыйжалуу чечимдерди жүзөгө ашырууда мугалимдер менен окуучуларга басым жасайт. Тренингке алыскы аймактардан да мугалимдер тартылган. Башка тренингтерден айырмаланып, биз бул тренингде эң биринчи көйгөйлөрдү аныктайбыз. Андан кийин чечимдерди азыркы заман талабын болуп жаткан STEM багыты боюнча иш алып барабыз. Мындай тренингтер Кыргызстандын Чүй, Баткен, Нарын, Ош облустарында жана Бишкек шаарында өтүдө. Аталган долбоор Кыргызстандын кенже жана орто курактагы окуучуларын эске алуу менен 70 жалпы билим берүү мекемелерин, ошондой эле 30 мектепке чейинки билим берүү мекемелерин камтыйт. Программанын негизги эле максаты ушул окуучулардын окуу жетишкендиктерин жакшыртууда, жумшак көнүмдөрүн калыптандырууда мыкты инновациялык чечимдерди иштеп чыгуу. Программанын алкагында ушундай окуулар мугалимдерге шыктандыруу берип, аларды мектептеги жер-жерлердеги көйгөйлөрдү аныктоого жардам берип, андан сырткары ошол көйгөйлөрдү чечүүгө өздөрүнүн уникалдуу долбоорлорун, чечимдерин иштеп чыгууга жардам беребиз. Мектептер 2030 программасы бул Афганистан, Бразилия, Кения, Кыргызстан, Пакистан, Португалия, Таджикстан, Танзания жана Уганда мамлекеттеринде билим берүүнүн сапатын жогорулатууга жана жыйынтыктарды изилдөөгө багытталган. 1000 мамлекеттик мектепке чейинки башталгыч жана жалпы билим берүү мекемелери менен иш алып барган 10 жылдык программа. Толубай Бурканбеков, Мирбек Конобаев, Ош ТВ.